Кыргызстанды эки дос башкарат, ал эч кандай талашсыз. Мен эки досту, мен мындайча бир жаратылыштагы бир эң күчтүү бир жаныбарларга салыштыргым келип атат. Эки дос Садыр Жапаров бул бүркүт деп айткым келип атат. Себеби бүркүт үстүдөн калкып, эң мындай өзүнө жакпаган нерселерди урат да. Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевди болсо мен ак илбирске теңегим келип атат. Анткени экөө тең мындай сейрек кездешүүчү, элдин көңүлүнөн сүймөнчүлүк тапкан, ушундай кооз, анан мындай жерге зыян келтире турган нерселерди жоготушат да экөө тең. Ошон үчүн силерде ой кандай? Мен ушундай ойлодум да. Комментарий жазып, мага катталып койгула, алда дагы сонун идеялар чыгат.